урмат сый сүйі үчүн сыйлык 12 экинчи бөлүм бирдей деңгээлдегилерди урматтоо ким силерди урматтаса ал мени урматтаган болот ким мени урматтаса ал мени жиберген кудайды урматтаган болот ким пайгамбарды пайгамбар катары урматтаса ал пайгамбардыкындай сыйлык алат ким тақваны тақва катары урматтаса ал такыбаныкындай сыйлык алат ким менин ушул жөнөкөй шакирттеримдин бирине ал менин шакирттерим болгону үчүн бир чөйчөк муздак суу берсе силерге чындыкты айтып коеюн ал сыйлыксыз калбайт матай он кырк кырк эки эми биз менен бир деңгээлде тургандар тууралуу сөз кыла турган учур келди биз алардын лидери эмеспиз алар биздики эмес ыйса бул топту мындайча сүрөттөйт ким такыбаны такыба катары урматтаса табаныкындай сыйлык алат кош сыйлык ушул деңгээлдеги сый урматтын үлгүсүн ачык көрсөткөн бир күбөлөндүрүү менен баштоого мага уруксат бергиле бир нече жылдан бери үй бүлөм менен жыл сайын круизге чыгабыз биз кудайдын сөзүн дүйнө жүзү боюнча таратууга көп барганыбыз үчүн балдарыбыз лиза экөөбүзгө эч качан нааразы болушкан эмес алар биздин саякатыбызга ар дайым колдоо көрсөтүп шыктануу менен мамиле кылышчу ар бир жылдын аягында аларга атайын саякат менен сыйлык берүүгө мүмкүнчүлүк берген кудайдын камкордугу бизге жагат биздин балдар круизди жакшы көрүшөт анткени телефон чалуулар же электрондук каттар жок бизде келишим бар компьютерлерди жана ар кандай жумушту четке коюу биз бир жума бою толугу менен аларга тиешелүү болобуз бир нече жыл мурун сапардан кайтып келгенден кийин мен биздин персонал боюнча менеджерибизге чалдым ал мага абдан жагымсыз жаңылыктарды айтты биз саякаттап жүргөндө мен тааныган пастор биздин негизги кызматкерлерибиздин бирин жумушка алыптыр ал биздин китептерди чет тилдерге которууга жооптуу болчу дүйнө жүзүндөгү басмаканалар менен иштегендиктен анын кызматы бир топ билимди жана даярдыкты талап кылган алар менен байланыштарды жана мамилелерди өнүктүрүү негизги нерсе болгон жана убакытты талап кылган мен капаланып бул пасторго каршы болгон оор сезимдер менен күрөшүп жаттым аны үйрөтүү үчүн бизге тогуз ай керек болгон ал тургай анын ага өтүшү биздин уюмга кандай таасир этерин билүү үчүн мага кичипейилдик менен телефон да чалып койгон жок эгер ал ишенбеген киши болуп дүйнөдө иштеп жүрсө мен анын эмне кылып жатканын түшүнө алмакмын бирок жетекчилердин арасында талкуулабай туруп башка кызматтагы жумушчуну жумушка алуу бир машаякчылыкка жатпайт ал менин досум да болчу бир эки күн бою мен ачууланган сезимдеримдин үстүнөн сыйынып иштедим анын ордуна башка адамды кантип тапса болот мен жаңы кызматкерди оқыту менен уақытты кетирүүдөн қорқып, жаман ойлор менен күрөшүп жаттым анын эмне қылғанын түшүнүүгө аракет қылып, анын иш аракеттеринен эч кандай логика таба албадым кантип ал ушунчалык сезимсиз болду эки үч күндөн кийин теңир мага сыйынуу уулум мен ага жаңы саатыңды беришиңди каалайм деп сүйлөдү ямайкада саякаттап жүрүп дүкөндөн жаңы саат сатып алгам бул китизен брендинен жаңы күн энергиясы менен иштеген кооз саат болчу мен бир нече жылдан бери саат сатып албагандыктан мунун жаңы жана сонун дизайны мага жакты бирок кудай сүйлөп жаткандыктан анын акылмандыгын түшүнүү мага көпкө созулган жок ал мага жүрөгүмө кирген туура эмес ойлордон арылууга жана алардын ордуна башкага болгон сый урмат менен алмаштырууга мүмкүнчүлүк берди ал мени таарынычтан коргоп аны менен да пастор менен да мамилемди сактады сыйынып жатып жылмайып акыры күлүп баштадым мен атамдын эки уулунун тең кызыкчылыгы үчүн болгон акылмандыгына жана сүйүүсүнө таң калдым анын өтүнүчүн оң жооп берип эми мен пастордун иш аракеттерине ачуулануу жана таарыныч мени таштап кеткенін дароо сездим Бұл абдан тез бошонуу болду аяқтағы бир тууганыма мен үчүн баалуу нерсени беру мүмкүнчүлүгүнө ээ болгонум үчүн қуандым. эртеси эртең менен аны менен сүйлөштүк эркиндикке чыккандан кейін мен сүйлөшүүгө даяр болчумун Ақыры кеп анын катасына бурулду ал актанып Бұл маселени ар тараптан қаравағанын мойнуна алды эми биздин сүйлөшүүбүздөн кейін ал жаңылып жатқанын түшүндү бирок эгер кудай менин жүрөгүм менен иштебегенде бул коркунучтуу жана зыяндуу телефон чалуу болушу мүмкүн эле менин үнүмдүн тону жана туура эмес мамилем экөөбүздүн мамилебизде учкундун пайда болушуна алып келмек ушул жерден айта кетейин конфронтация жүрөктүн туура эмес мамилеси менен айкалышканда гана жакшы болот ал биз үчүн эмес башка бирөө үчүн болушу керек кайсы жеринен жаңылып жатканын айтып мен ага менин сөздөрүмдү чыныгы сүйүүгө ороп айтып оңдоп түзөөмдү кабыл алышына жардам бердим сүйлөшкөнүбүздөн кийин анын офисине келүүгө уруксат сурап оң жооп алдым экөөбүз сүйлөшүп алдык кабинетинде мени кызыгып күтүп жаткан экен сүйлөшкөн тема эбак эле жабылгандыктан эмнеге келгенимди билгиси келди тилегимди аткарып ага саат белек кылам дедим ал шок болуп джон менде саат жок мага саат керек деди муну укканда аябай сүйүндүм мен саатты кутудан алып чыктым ал аны кийип көрдү ал үчүн кичинекей болду анткени менин белегим андан ичкерээк запастык шилтемелерди биз ямайкадагы зергер дүкөнүнө калтырып койгон элек мен аларды компаниядан заказ кылам дедим аларды өзүм эле жасайм деп ал мени токтотууга аракет кылды бирок мен ага белекти мындай абалда бергим келген жок ошол убактан бери биз мурункудан да жакыныраак болуп калдык арабызда терең урмат сый бар ал саатты тагынып жүрөт деген ой мени кубандырат мен аларды өзүмө караганда андан көргөндү жакшы көрөм мурдагы кызматкерибиздин ишинде алдыга жылганына кубанычтамын биз аны бир нече жолу көрүштүк бирок факт факт бойдон калууда Бізге дагы эле жаңы кызматкер керек болчу мен құдай бізге қам көрөрүн билчүмүн жана ага кам көрүш үчүн эшикти ачык калтыргандай кылып жүрдім. анан мына эмне болду бир нече жумадан кийин кадрлар бөлүмүнүн менеджери дарси аттуу аялды жумушка алды мен аны сүрөттөгөндө ар дайым ал арстанга окшош деп айтам мен кудай сөзүн дүйнө жүзүндөгү ишенгендерге таратуу үчүн ушундай ынтызарлык жана каалоого ээ болгон саналуу гана адамдарды көрдүм ал дароо эле жумушка киришти анын ордуна келген башкалар көрсөтмөлөрдү күтүп турушчу бирок дарс эмес ал сыйнып алып биздин китептерди басып чыгаруу үчүн өзү эле эл аралык басмаканаларга барды Мұрдағы қызматкер жақшы іштеді. 9 айдын ішінде ал біздің кітептері үздің 18 тілден 23 тілге чейін көйтті. Дарси, алғачқы 9 айда біздің кітептері үздің 23 тілден 40 тілге көйтті. Ова, сілер тура оқыдыңар. Мұрын құызматкер 9 айдын ішінде біздің кітептерді 5 жаңы тілге қоторыны көйтігі жет ал эми дарси ошол эле убакыттын ичинде үч эсе көп он жети жаңы тилди кошту дарсинин өмүрүндөгү кудайдын ырайымы менен азыр биздин китептерибиз кырк беш тилге которулуп жатат бул биздин жумушчуну жалдап алган пасторду урматтаганым үчүн деп ойлойм биз сыйлык алдык кудайдын сөзү жашоодо көбүрөөк нерсеге жеткирет анын жетишкендиктеринин бири биздин он миң деген китептерибизди дүйнөнүн ар кайсы бөлүктөрүндөгү жакшы кабарга жабык болгон лидерлердин колуна тапшыруу чынында мен өнөктөштөрүбүзгө бул аймактардагы лидерлерди куугунтуктан коргоо максатында китептерибиздин кайсы жерлерге жеткирилгенин айта албайм көптөгөн өмүрлөргө кудайдын сөзү аркылуу тийүүгө мүмкүнчүлүк алгандан артык сыйлык жок бирок бул баары эмес теңир мага дагы бир сыйлыкты даярдап койду аны мен ойлогон да эмесмин бир нече ай өткөндөн кийин мен бир шаарда жекшемби күнү эртең менен насаат айтып жүрдүм кызматтан кийин пастор экөөбүз түшкү тамакка бардык бизге жыйындан бир бизнесмен кошулду ресторандагы эркектер ажаатканасында жүргөндө бир бизнесмен мага суроо узатты джон сен кандай сааттуу болгуң келет анын суроосу мени таң калтырды мен аз жерден айта жаздап тартындым да акырында сен билбегениң жакшы деп жооп бердим ал жок джон мен чындап билгим келет кандай саатка ээ болгуңуз келет анын өжөрлүгү мени жооп берүүгө мажбур кылды акыркы бир нече жылдан бери мен брайтлинг жөнүндө кыялданчумун брайтлинг сааты бентли мотор компани бөлүнгөндөн кийин чыгарыла баштаган алар абдан кымбат жана сатып алуу оңой эмес мындай сааттар ар бир эле шаарда сатыла бербейт мага чоочун бирөөнүн колунан көргөнүм абдан жакты алардын оюмдары мени өзүнө тартып ушундайлар менде да болсо кандай сонун болмок деп ойлодум мен учканды жакшы көрөм учкуч болбосом да бирок мага брайтлинг жакты алар башында эле учкучтар үчүн ойлоп табылган бир күнү биз чоң шаарларда ушундай сааттарды саткан дүкөнгө туш келип калдык баасы укмуш таң калыштуу экен мага жакканына карабай дагы эле саатка мынча акча коротпону чечтим менин жообумду угуп бизнесмен күрмөсүнүн жеңин түрүп билегинен жакында сатылып алынган неф таймер хронографы бар брайтлинг саатын чечти аларды билегиме тагып ал жылмаюу менен джон сен бүгүн эртең менен насаат айтып жатканда кудай мага ушул саатты бер деп айтты деди мен эч нерсе айта албай көмүлгөн адамдай болуп туруп калдым эгер кудай ага айтпаганда антпесе ал брайтлинг менин сүйүктүү саатым экенин билмек эмес жараткан мага жагымдуу сюрприз тартуулады авиациялык стилдеги акыркы үлгүдөгү саат Бізнесменнің қолында мындай саат тағынып қалышына қандай мүмкүнчүлүктөр болды эле бир нече сааттан кейін алғачқы шок абалымдан шығып, мен бир нече ай мурун пасторду жаңы саатым менен сыйлағанымды эстедим эми өзім ачылып ийса өз сөзінді айтқандарын атқарып, жооп қатары мені сыйлағанын түшіндім. анын сөздерін эстегиле Мені даңтағандарды мен даңтайым. 1. шемуэль эки Сілер, силер біроқ джон сен құдайды емес, бастарды сыйладың да деп талашат тұрсыңар. Иса мындай деді, ким силерди кабыл алса ал мені кабыл алған болады. ким мені қаул алса ал мені жіберген құдайды қауыл алған болады. матай 10.40 саатымды қараған сайын ал азыр да қолымда. мен бул сааптарды жазып жатканымда да ал атамдын эң сонун белегин эске салат анын белеги бул саатты дүкөндөн өзүм сатып алганыма караганда алда канча кымбат ал эми бул адам жөн эле жаныма басып келип аны мага бергенинен да кымбатыраак кеп саат жөнүндө эмес анын артындагы сезимдер жөнүндө кудай пенделерин урматтоо менен аны урматтагандарга да ошондой кылат ыйык рух менен кызматташкан сүйүү ушул убакка чейин сый урмат бул чын жүрөктөн сүйүү деген түшүнүккө жеттик деп ишенем чыныгы сүйүү менен жүрүү үчүн ыйык коркунуч жана чексиз сүйүү болуш керек бизге мындай деп айтылган сүйүүңөр жалган болбосун жамандыктан баш тартып жакшылык кылууга умтулгула бири бириңерди бир туугандык сүйүү менен чын жүрөктөн сүйгүлө бири бириңерди озунуп урматтагыла сүйі чексиз болсын, жамандықтан қайтару жакшылыкка байлану Бірі-біріңерді Бери назиктик менен бірі біріңерді Бери бириңерди урматтоо менен эскерткиле римдиктер он 9 тогуз бул эки аятта өтө чоң маани камтылган биринчиден паул чыныгы сүйүүдө эки жүздүүлүк жок экенин айтқан. эки жүздүүлүктүн аныктамасы өзүнүн чыныгы мүнөзүн же ә, мотивтерін жашыруу вебстер сөздігі 1828 миң сегиз жүз жыйырма сегизинчи жыл бул жүрүм турумга төмөнкүчө мүнөздөмө берели элестеткиле адам сыртынан сені сыйлағандай көрүнөт бирок ичинде сені сындап көрө албастык кылып ал тургай жек көрөт америка кошмо штаттарынын түштүгүндө маданий салттар эки жүздүүлүккө жакын биз баарыбыз түштүктүн меймандостугу түштүк мырзасы же түштүк сулуусу жөнүндө укканбыз бул терминдердин баары өлкөнүн ошол бөлүгүндөгү адамдардын сылык жана чынчыл экенин билдирет бирок кимдир бирөө алардан күтүлгөн нерсе ушул болгондугу үчүн ушундай жашап жатабыз десе эмне болмок бирок чындыгында андай эмес тэ илгери түштүктө кээ бир адамдарга күбөлүк кылгам алар жокто башкалар жөнүндө орой сөздөрдү айтышса кийин ошол кишилердин көзүнчө аларга сый урмат сүйүү менен кайрылышкан америка кошмо штаттарынын дагы бир бөлүгү өзүн башкача алып жүрөт алардан эки жүздүүлүк күтүлбөйт ошондуктан алар түз эле бетке сүйлөшөт мени түндүктүктөр үйүнөн кууп чыкканы эсимде жакпасаң бетиңе эле айтышатр жасалмалуулуктун эмес тескерисинче алардын айланасындагы талашсыз фактылардын реалдуулугунда тарбияланышат чыныгы урмат сыйды көрсөтүү эки жүздүүлүксүз гана мүмкүн жасалма сый урмат болушу мүмкүн эмес ал алдамчылыкка алып келет жана жасалма сый урмат үчүн албетте сыйлык болбойт пауэл бул теманы мындайча улантат сүйүү таза болсун жамандыктан жийиркенгиле жакшылыкка байлангыла жамандыктан жийиркенип жакшылыкка жабышып калуу бұл теңирден коркуу Нақыл сөздөр китебинде 813 он үчтө мындай дейт теңирден коркуу жамандыкты жек көрүү ошентип теңирден қорқу бизди алданудан сактайт ал бизди эки жүздүүлүккө азгыруудан сақтайды. келгиле бұл тема боюнча кудайдын жетекчилигин қарап көрөлү ышая мындай деп ырастайт ошондо теңир мындай деди бул эл мага оозу менен жакындайт мени тили менен урматтайт бирок жүрөгү менден алыс үйрөнүп алган адамдык эрежелерин алар менден коркуу деп эсептешет ышая жыйырма тогуз он үч сөздү жатка айтуу деген сөздөрдүн же тыбыштардын маанисин жана принциптерин түшүнбөй эле көп жолу кайталоо дегенди билдирет ышая пайгамбардын китебинин дагы бир бөлүгүндө жазылган иш аракеттери сыяктуу эле кудай адамдар ооздору менен да урматташат деп ырастайт бирок алардын жүрөктөрү алыс бул такыр сый эмес эки жүздүүлүк эмне үчүн алар ушинтишет теңирден коркпогондуктан алардын мага болгон урмат сыйы адаттагыдан жөн эле адатка айланган нерседен турат ушундай эле мамилени көп учурда жыйын чөйрөсүндө да көрүүгө болот сылык сыпаа болууга ушунчалык көңүл бургандыктан бир нерсени унутуп калабыз биз чын жүрөктөн сүйлөшүшүбүз керек мен бир мисал келтирейин стив чогулушка шашат ал беш мүнөт кечигип жатат ал үчүн өз убагында келүү абдан маанилүү ал жык жыйма көчө менен тез тез басып баратат жана күтүлбөгөн жерден башка тарапта карама каршы тарапты көздөй бараткан жыйындагы бир тууганы джимди көрүп калат ал ойлойт ой жок джим мени көрбөйт деп үмүттөнөм аны менен сүйлөшкөнгө убактым жок анын үстүнө ал мен сүйлөшкүм келген адам эмес күтүлбөгөн жерден алардын көз карашы чагылышып джим машаяктагы бир тууганы менен учурашуу үчүн жолдон өтө баштайт стив джим менен сүйлөшүүгө туура келерин түшүнөт антпесе абал өтө ыңгайсыз көрүнөт ошентип стив аны тосуп алуу үчүн жолду кесип өтүп жаткан агасына барат шашып жүргөндүктөн сөздү биринчилерден болуп джим кудайга шүгүр сени көргөнүмө кубанычтамын деп баштайт джим аны менен учурашып стивтин ал абалын сурайт стив мындай деп жооп берет баары сонун бирок билесиңби мен жолугушууга шашып жатам балким сага чалып түшкү тамакта жолугуп калармын анан алар өз жолуна түшүшөт келгиле стив менен джимдин кыскача маегине токтололу биринчиден кудайга шүгүр сени көргөнүмө кубанычтамын дейт стив ошол учурда кудай жөнүндө ойлонгон да эмес ал жөн гана машаякчы досун көргөндө суктануусун билдирүү жана ишенимин көрсөтүү үчүн ушинтип сүйлөөгө көнүп калган экинчиден джимди көргөнүнө анчалык сүйүнбөйт джим аны байкабай калат деп үмүттөндү ошондуктан дароо эле биринчи сүйлөмдө бир тамчы айыпты сезбестен митайымданып алдайт стивтин жыйынтыктоочу сөзү балким мен сага чалып түшкү тамакта жолугуп калармын деген болду анын джимге телефон чалып түшкү тамакка жолугуу ниети жок бул кандайдыр бир жол менен ал өзүнөн көргөн ыңгайсыз абалдан чыгуунун бир жолу эле дагы бир жалган стивтин калпы атайылап айтылганбы андай болбосо керек эмне үчүн ал ашкерелөөнүн оордугуна кабылбайт анын жашоосунда теңирден коркуунун жоктугу аны жалган сүйүүгө үйрөткөн бул чындыгында сүйүүнүн жөн эле маанисиз түрү болгон сүйүү жана урмат көрсөтүү жатка үйрөнгөн жашоо образы кудай биздин ар бир оюбузду ниетибизди жана айткан сөздөрүбүздү билерин түшүнүүгө бизге жардам берет ар кандай куруу сөз үчүн да биз сот күнүндө жооп беребиз матай он эки отуз алты биз буларды окуйбуз келгиле балдар мени уккула мен силерди теңирден коркууга үйрөтөм тилиңди жамандыктан оозуңду кыянат сөздөрдөн сакта жамандыктан кач жакшылык кыл забур отуз үч он эки он төрт он беш биз чындыкта сүйүшүбүз керек бул чын жүрөктөн каалоо жана теңирден коркуп жүрүү аркылуу гана мүмкүн алданып жасалмалуулук менен жашоо кандай коркунучтуу бизди бул тузактан кудайдан коркуу гана сактайт башкаларды өзүңдөн жогору коюу паул римдиктерге мындай дейт бири бириңерди бир туугандык сүйүү менен чын жүрөктөн сүйгүлө бири бириңерди оозунуп урматтагыла римдиктерге он эки он урмат сый башкаларга жана баалуулуктарга артыкчылык берип башкаларды бийик коет пауэл бул тууралуу дагы бир катында мындай дейт ошентип эгерде силерде машаяктан келген кандайдыр бир суроону кандайдыр бир сүйүү кубанычы рух менен болгон кандайдыр бир баарлашуу Қандайдыр бир кайрымдуулук жана боорукердик бар болсо анда мени кубанткыла бир ойго ошол эле сүйүүгө ээ болгула ынтымактуу жана бир пикирдүү болгула эч бир нерсени атаандаштык жана көйрөңдүк менен кылбагыла тескерисинче момундук менен башкаларды өзүңөрдөн жогору санагыла ар кимиң өзүңдү гана эмес өзгөнү да ойло анткени силердин ой жүгүртүүңөр машаяк исаныкындай болушу керек филиппиликтер эки бир беш башкаларды өзүңдөн жогору коюу бул демек аларды урматтоо дегенди билдирет бардык иш аракеттерибизде бул жөнүндө ойлонушубуз жана сыйынышыбыз керек башкалардан жогору болбоого үйрөнсөк момундуктун ичибизде терең тамырлашына жол берсек биз улуу батага жетебиз бул чыныгы урмат байкасаңар пауэл эмне деп айтканын машаяк ыйсада кандай сезимдер болсо силер да ошондой сезимдерге ээ болосуңар жаш кезимде теңирдин мага айткан сөздөрүн эч качан унутпайм мен машина айдап бара жатып анын мага мындай дегенин уккам джон мен сени өзүмдөн жогору койгонумду билесиңби уккан сөздөрдөн чоочулап жүрөгүмө акарат текеберлик орнотууга аракет кылган душман экен деп шок болдум ааламды жана андагы нерселердин баарын жараткан мага кичинекей кара жумушчуга мени өзүнөн да баалуу деп эсептей турганын кантип айтат мен минтип айтууну каалагам менден алыс бол шайтан сен мага азгырыксың бирок жүрөгүмдүн түпкүрүндө бул ыйсанын үнү экенин билдим бирок мен дагы эле ынанышым керек болчу анткени мен жаш машаякчы кезимден еле, кудайдын сөзү бізге рухтарды сынагыла деп айтарын билчүмүн биринчи жақан төрт бир мен ойлорумду чогултуп туруп теңирим сен мага жаңы келишимден үч күбөлөндүрүү бермейинче мен буга ишене албайм деп жооп бердим үнүм титиреп турду бирок мен туура кылып жатканымды билдим жүрөгүмдө теңир менин өтүнүчүмдү талашпаганын түшүндүм чынында ал менин суроомо ыраазы болду анын мага дароо эле филиппиликтерге эки үчтө эмне дейт деп жооп берди мен бул аятты жатка билчүмүн ошондуктан жооп катары үнүмдү чыгарып айттым эч бир нерсени атаандаштык жана көйрөңдүк менен кылбагыла тескерисинче момундук менен башкаларды өзүңөрдөн жогору санагыла ыйса мага бул биринчи күбөлөндүрүү деди мен каршы болдум бирок теңирим пауэл бул жөнүндө айткан жок ал филиппиликтерге бири бирин өздөрүнөн жогору коюуну айтты мага кандай мамиле кылганың тууралуу жазган жок ошол замат теңир мага мындай деп жооп берди мен өзүм кылбаган нерсени балдарыма кыл деп айтпайм мен өзүмдүн туура эмес экенимди моюнга алдым анан мага бул көп үй бүлөлөрдүн көйгөйү ата энелер балдарына өздөрү кылбаган нерселерди жасагыла деп айтышат көптөгөн ата энелер балдарына урушпагыла деп айтышат ошол эле учурда өзүлөрү дайыма алардын көзүнчө уруша беришет анан ата энелер балдары эмнеге урушуп жатат деп таң калышат мен андай кылбайм мен бир аз ойго батып бул ыйык жазуудагы бир эле аят мага дагы экөө керек дедим ошондо мен муну уктум айкаш жыгачта ким өлдү сенби же менби мен таң калдым мен уккан кийинки сөздөр булар эле күнөөдөн арылып адил жашашыбыз үчүн ал биздин күнөөлөрүбүздү өзүнүн денеси менен жыгачка көтөрүп чыкты силер анын жараты менен айықтыңар. 1. петр 2:24 болчу теңирдин үнүн чындап укканымды түшүндүм ал мени өзүнөн жогору койгон урматтаган антпесе менин өкүмүмдү өз мойнуна алмак эмес жана менин ордума өлмөк эмес мен ыйык жазуунун үчүнчү келе жатканын билчүмүн жана эч нерсе сурабай туруп жүрөгүмдө уктум мына үчүнчү күбөлөндүрүү бири бириңерди боорукердик менен сүйгүлө бири бириңерди урматтоо менен эскерткиле римдиктер он эки анан ал менин жүрөгүмө мындай деди мен көп бир туугандардын тунумун римдиктер сегиз жыйырма тогуз жана мен өз бир туугандарымды урматтоо менен өзүмдөн жогору коем албетте бул жеке мага эле эмес көптөгөн бир туугандарга тиешелүү биздин куткаруучубуз түз мааниде ар бирибизди өзүнөн жогору коет бул кудайдын чыныгы сүйүүсү силер бирок джон бул иса машаяк деп айта аласыңар биз эч качан минтип сүйө албайбыз таң калыштуусу бул биздин колубуздан келет ыйык рух биздин жүрөгүбүзгө кудайдын сүйүүсүн жайгаштырган римдиктерге беш бешти карагыла бул ырастоону павылдын сөздөрүнөн табабыз анын сөздөрүнө кулак салгыла мен машаяктын ичинде болуу менен чындыкты айтып жатам калп айтпаганымды ыйык рух аркылуу ыйыкталган абийирим да күбөлөндүрүп жатат менин кайгым чоң жүрөгүм сыздап турат анткени бир туугандарым кандаштарым үчүн жалгыз мен каргышка калып машаяктан ажыратылууну каалар элем римдиктер тогуз бир үч мен пауэлдын сөздөрүнөн титиреп кеттим албетте бул сөздөр чындап жазылган ал өз мекендештерин эркектерди жана аялдарды түбөлүк сактап калганын көрүү үчүн машаяктан куткарылуудан кудайдан бөлүнүүгө даяр болгон карапайым адам кантип мынчалык сүйүү менен сый урматта жүрмөк эле адамзат үчүн бул мүмкүн эмес бирок бул пауэлга түрткү берген кудайдын сүйүүсүнүн жардамы менен мүмкүн ал жүрөгүндө ушундай сүйүүнү сый урматты өстүрө алган бул сүйүү анын элине болгон жалынуусунда сыртка атырылып чыкты эгерде алар чындык болбосо кудай эч качан пауэлдын калеминен сөздөрдүн чыгышына жол бермек эмес ыйык жазууну жазганда калп айта албайсың эми биздин баарыбызда жогорудан төрөлгөндөрдүн бардыгында кудайдын дарамети бар экенин түшүндүңөрбү пауыл римдиктерге бешбеште баса белгилеген кудайдын сүйүүсү биздин жүрөгүбүзгө бизге берилген ыйык рух аркылуу төгүлдү ошондуктан ыйса бизге силерге жаңы осият берем бири бириңерди сүйгүлө мен силерди сүйгөндөй силер да бири бириңерди сүйгүлө деген Жақан 13.34. Бұл отуз төрт жаңы осуят болчу анткени байыркы келишимде адамдар мындай сүйүү менен жүрө алышмак эмес алардын жүрөгүнө кудайдын сүйүүсү али төгүлө элек болчу сени кандай сүйдім» деген сөзгө көңүл бур ал өзүн биз үчүн толугу менен берди атадан ажырап минтип айткан кудайым ай кудайым ай мени эмнеге жалгыз калтырдың матай жыйырма жети кырк алты биз түбөлүк өмүргө ээ болушубуз үчүн ыйса кудайдан ажырап жакыр болууну тандап алган ал бизди эң жогорку деңгээлде сыйлады павыл да өз элин сыйлай алган о ата бизге ушундай сүйүү менен жүрүүгө жардам бер сиз бизге потенциал бердиңиз эми биз аны ыйык рухтун жардамы менен өнүктүрүүбүз керек менин сүйүктүү бир туугандарым чыныгы урмат мына ушул ишенген бир туугандарын жана ыйсага муктаж болгондорду өзүнөн жогору коюу аларды кымбат баалуу сүйүктүү катары караганыбызда бул көз караш бизди бардык чөйрөлөрдө кызматта сыйынууда же каржы тармагында кудайдын падышалыгынын иштөөсүнө тапшырууга алып келет македониялыктарды шыктандыргандай эле бул бизди да иш аракет кылууга түрткү берет алар машаякка окшош эле корунтук ишенимдештерин иш аракетке түртүү үчүн павыл алардын сүйүүсүн колдонгон бир туугандар силерди кудайдын македониядагы жыйындарга көрсөткөн ырайымы жөнүндө кабардар кылабыз баштарына оор сыноолор келгенине карабастан алардын кубанычы чоң өтө жакырдыгына карабастан алар өтө берешен анткени мен алардын чын көңүлдөн колдорунан келишинче атүгүл ашыра беришкенине күбөмүн ыйыктарга кызмат кылууга кошкон салымдарын кабыл алышыбызды алар бизден көптөн көп өтүнүштү алар биз күткөндөн да артык кылышты алгач өздөрүн құдайға арнашты андан кейін құдайдың эрки менен өздөрүн бізге арнашты ошондуктан биз диттен силердин араңарда баштаган ушул жакшы ишин да аягына чыгарышын өтүндүк силерде бардыгы мол ишенимге сөзгө билимге байсыңар бардык жагынан тырышчааксыңар бизди чын дилиңер менен сүйөсүңөр эми ушул кайрымдуулук ишинде да ынталуулук көрсөткүлө муну мен силерге буйрук иретинде айткан жокмун башкалардын ынталуулугуна салыштыруу аркылуу силердин сүйүүңөрдү да сынап жатам теңирибиз иса машаяктын ырайымы силерге белгилүү ал өзі бай болып туруп сілер үчүн жардыланды Сілер анын жардылығы аркылуу бай болушуңар үчүн ошентти Бұл нерсеге қарата мен өз ойымды айтайын бул ишти жаңы эле баштабастан өткөн жылы эле өз каалоосу менен баштаган силер үчүн бул пайдалуу эми бул ишти аягына чыгаргыла өзүңөр каалап баштаган ишти өз мүмкүнчүлүгүңөргө жараша аягына чыгаргыла бергенге каалоосу болсо колуңда жок нерсеге жараша эмес колунда болгон нерсеге жараша кабыл алынат башкаларга жеңилдик болуп силерге оордук түшпөсүн тескерисинче теңдик болсун теңдик болуш үчүн азыр силердин ашык нерсеңер тигилердин кем карчын толуктоого жумшалсын кийин тигилердин ашык нерсеси силердин кем карчыңарды толуктоого жумшалсын экинчи корунтуктар сегиз бир он төрт корунттагы ишенгендерди кудайга ишенгендердин жүрөгүнө төгүлгөн сүйүүсү менен жашоого түрткү берүү үчүн пауэл македониялыктардын муктаж болгондорго урмат көрсөтүүсүн колдонгон биздин жүрөгүбүздө кудайдын сүйүүсү бар аны өнүктүрүү үчүн биз ыйык рух менен иштешибиз керек мен андай адам эмесмин өзүмдү мынтип алып кете албайм деп айтпагыла бул жашоого толук тоскоол болот жана силерди кубанычтан кармайт ошондой эле бул жашоодо гана эмес кийинки жашоодо да улуу сыйлык алууга тоскоол болот кетенчиктебегиле силер менен бирдей деңгээлде турган бир туугандарды сыйлагыла түбөлүктүлүктө муну кылганыңар үчүн кубанычта болосуңар